Ассалам алейкум, көрүүчүлөр, катталуучулар! Кызыл Кыя унаа базарына келдик. Азыр жогоруда, вот таш жака курулган мына базар, ошол жакта болсо, ушул жактан өтүп келесиздер. Кеңири кенен болуп калды. Биздин кыска жарнамабыздан кийин сиздерге мынау базарды улантып көргөзөбүз. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Иштеп атасыздарбы чарчабай? Ассалам алейкум, кандайсыздар? Базарды чоңойтуп атасыздарбы акырын акырындык менен? Мына ушул иштеген акелерибизге да рахмат. Көптөн бери келе элекпиз. Азыр сиздерге эң актуалдуу машиналар кайсылар болуп жатат, кандай российский номерлар эмне болуп жатат, ошону подробно видеонун арасына кошуп сүйлөп кетем. Эми мунаа жөнүндө менин өтө көп тажрыйбам чоң эмес, бирок ушул жерде унааны жакшы түшүнгөн адамдар менен айтып сүйлөшүп кетебиз. Лайктан басып, эгер сиздерге жаккан болсо, каналга катталып, колдоп коюңуздар. Кыска жарнамабыздан кийин улантабыз. Катталуучулар, сиздерге сонун жарнама. Видеонун ар жагында туруп сүйлөсөм, уялбай сүйлөй берет экенмин. Ушинтип камерага чыкканда эле сүрдөй берем да. Демек, сүрүңүздөр бар, сиздер сыйлайт экенмин. Көк Талаада турабыз. Ушул жерде 25 сотых жер, кызыл китептери, документтери бар. Баасын сразу айтамын, 50 000 доллар. Сомго дагы чаптап, чамалап туруп кеми бар, сүйлөшөсүздөр дагы. Срочно сатылат. Мына бул жагында теректер эгилип турат, и бул жагында дагы теректер. Арыктагы сууду көргөзөбүз. Арыктагы суу, мына камыштар өсүп, мынакей сууду көргөзөм. Суу кенен, жолдун бою, документтери жайында. 50 000 доллар кеми бар. Жер алуучулар төмөндөгү номерлерге чалыңыздар. Болду иш кылып. Бул базарга келсеңиздер, дыйкан базар, арзан машина, кымбат машина, бүт баардыгы көрсөтүлгөн. Өткөнкүгө караганда дагы да көбүрөөк машиналар чогулуп, топтолуп калыптыр. Эми бизге көбүрөөк азыр Кыргызстан номерлер, анан кийин бензин кымбаттап, 74 сом болуп кетип атат. Ошого байланыштуу карап туруп сиздерге Деволарды, Нексияларды, Гетстерди тартып көргөзүп кетебиз. Мынау 160 000 сом экен. 774 18 19 20 номер. Ушу телефон номер экен. Өткөндө сурапсыздар ички көрүнүштөр деп. Мына ички көрүнүштөрүн дагы көргөздүк. Nexia 1 үлгүсүндөгү автоунаа экен. Бунун эле жанында Nexia 2 үлгүсүндөгү автоунаа. Ички көрүнүштөрү жакшы. Мен өзүм дагы Nexia айдаганыма эмегеден Nexia'га жакындап калат экенсиздер. Кайсы машинаны көбүрөөк айдаса. 225 менен 15 15 32 номери. Ушул Getz 450 000 сом деп айтты азыр. Бүттү эми, болду. Правый рулду эми ыргытыңыздар, российский номерди ыргытыңыздар, баягы неудобный эки тамгалуу номердагы машинаны да ыргытыңыздар. Мындай Гетцке калды эми күнүңүздөр. Булар өзү негизи заводской май жейт дейт бир аз, э? Ошондойбу? Аз май жебейби бул? Мына номерге чаласыздар. 2007, 1,4 объем экен мына. Арканын көрүнүштөрү дагы жап жакшы, соп сонун экен. Караңыздар, мен өткөндө сурандым эле, Матиздерди бир ирет кылып тизиңиздер, баардыгы маркадагы машинаны өзүнчө тизиңиздер десем, мына адамдар мени угуптур. Анча жылыш бар базарда, караңыздар. Жалаң Матиздер өзүнчө бул жака тизилиптир, Тиколор нар жака тизилиптир. Ажака, канча Матизиңиз? Баасы? Айтып кое бериңиз. Ооба? Эгесин күтүп турам мен. А, жокпу эгеси? А, 300 миңби? Ошол. Баягы эме окшойт дейт. Мына ушул Матиз 300 миң сом экен. Бир объембу? 0,8 объем экен. Бул Матизиңиздер канча? Акчасы жок. Акчасын жазып коюшпайт. Жазып коюшса неме, ушунча миң кеми бар деп туруп, э, эмне дедиңиздер? Жакшы Матиз экен го, бирок акчасы жок. Мынакей. Мынакей. Шыпылдап, шыпылдап басып туруп, бат-баттан көргөзөйүн сиздерге, э? Мынау салатовый түстөгү Матиз экен мына. Ички көрүнүштөрү мына корейский, точно корейский, бирок ушул точно бир объем болуп чыгып калышы мүмкүн да. А, 08 экен. 221 11 94 99. Бунда акчасы жок. Сиздердикиби? Канча? Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Корейский экен, а? 240 миң сом экен. Алмашыш жолдору жок, а? Только сатылат экен, мына номерге чаласыздар. Мына. Ички. Ички көрүнүштөрү жакшы экен. Өткөндө атайын бир Өзбек акебиз суранган экен, ички салонду ham тартып көргөзүп кеткиле деп. Мына мен сиздерге бирөөнү чойлуп чойлуп тартып жүрө берсем, шашып калат экен. Тегиде ушундай көрсөтүп коеюнчу, сиздердикиби? 556 менен 12 33 04 номерин мындай көргөзүп койдум. Канча акчасы? Ассалому алейкум. Состояние зыңк дейт го. 300 канча? 370 миң, 08 объем. Бул Матиз 3 болот булар, а? Матиз 3 мына. 370 миң экен. Мына ички көрүнүштөрү, 08 объем. Булардын авторитети көтөрүлөт эми. Кыргызстан номер. Кыргызстан номер. 22? Мына 22 би? Бир болуп калыптыр да. 22 экен, 33 04 экен. Мына да азыр келди мына. Мына Матиз. Канча дейсиз муну? Ассалому алейкум. Сурабадыңызбы? Эгеси өзү жок болуп. Матизди билеличи, ма эгеси отурган да. Ассалому алейкум. Кандайсыз, таксыр? Канча Матиз? 280 миң деп атат экен мына ушу Матизди. 280 миң сом. Мына 280 миң сом. Эми сиздерге Тиколорду көргөзүп кетели. Мынау 85 миң экен. 97 жылы чыгарылган мына. Тико сурагандар, мен сразу Дыйкан базардан баштап, мынасы состояние жакшыраак экен. Ассаламу алейкум. Бул 140 миң сом экен. Договоримся дейт. Демек, түшүп берет. 999 68 69 19 номерине чалып байланышсаңыздар болот экен. Бул Тико, ассаламу алейкум. Кана тартпасаң болбойт, а? 100 миң сом. Кандай себеп? Жакан чыктыңызбы эми? Сизге жарашпайт экен машина. Жакшы эле кылып экенсиз сатып ала. 222 96 21 86 96 21 86 экен мына. Алмашпайсың? Карай беребиз. Карай берет, а? Бүт жака вариант бар экен. Чалыңыздар. Ушул Тико 98 жылы чыгарылган экен мына. Машинелерге алмашам, үстүгө кошуп берем же үстүгө кошуп берет. Бүт бардыгы бар экен мына ички көрүнүшү. Жакшы тартып берди. Мына жагында көрсөтөйүн. Ушул акебиз Кызыл океандын өзүндө жүргөн акебиз мына. Шаарда жүргөн. Мына. Geçti мен эми кечээ базар көрдүм. Бул Матизди. Баасы канча экен, ака? 160. 160 миң. 2004, 160 миң, электропакет мына. 777 04 81 95, даже кеми бар экен. 160 миң сом. Мына кардарлардан сурап атат экен, сүйлөшө бериңиздер. Жауаптыр. Окей. Мунун эле жанында 270 миң сом экен мына, туугандар. 770 63 21 28 номери. 270 миң сом экен, 2003 экен объем мына. Ички көрүнүштөрү жакшы экен мынакей. А, телефон чукулап отурат мына бул дагы. Автомат коробка экен. 270 миң сом. Мынакей. Бул эле жанында Ласети мына. Део Ласети 380 миң сом экен. 70 менен 57 81 06 номер экен. Мына Ласетиге кызыккандар. Ласети. Ички көрүнүштөрү дагы жакшы экен, ички көрүнүштөрү. Пробег, срабег деп мына ручкалары ham жакшы. Мына. Иши сонун экен, электропакет мына. Бул сонун жылтыратып коюптур. Объем 1.6. 2005 экен. Объем 1.6, 380 миң сом экен. 380 миң сом. Мына жүрүп турат. Сиздикиби бул? 110 миң сом экен, мына жазып коюптур. 553 01 97 85 номери. Мына кызыл түстө экен. 110 миң экен, достор. Матиз 1. Только айдаш керекпи? Не кемчилиги бар? Чириги жок. Чириги жок, а? Корейский. Немелери жакшы, а? Коробкалары, эмелери. А, жакшы, номерге чалыңыздар, эсин арзаныраак машина издегендер 110 миң сом, сүйлөшсөңүздөр болот экен. Мына механика, жылы 98 экен мына. Караңыздар, бир объем, мотор, коробка жакшы дейт. Мына ушунун эле жанында мына жазып коюптур. Ушинтип баасын жазып койсо сонун экен, мен издеп олтурбай. 195 000 сом экен, 2004 жылы чыгарылган. 07 08 32 30, 0708 менен 32 30 70 номер экен. Жашыл түстөгү Матиз экен. Мына Матиз 2, 195 000 сом, 2004 экен. Мына сүйлөшө бересиздер. Мунун жанында кызыл Матиз экен. Мунун баасы жазылбай калыптыр да. Пулу канча, ака? Канча? 380. 180. 180, кечиресиз. Жакшы болду. 552 менен 26 07 86. Таза, жакшы Матиз экен. 180 000 сом экен. Мына жакта бампери мына алмашыптыр. Жакшы. О! А сал жууп нетип алып келбедиңби, дос? Биздикилер ушунда, караңыздар, барды бардай алып келет да мындай. Өзү жамгыр жок көптөн бери, көчөлөр чаң. 110 000 сом экен. Матиз 2, 552 00 95 61, 2007. Мына бул дагы 110 000 сом, мына бул дагы 110 000 сом. Арзан машина издегендер. Мен сиздерге айттым го, бул базарга келсеңиздер, аз эле акча менен да табасыздар машина деп мына. Жакшы бекерге. Жакшы эле немелери, коробкалары, моторлору. Эми алгандан кийин бир катар көздөн өткөрөсүздөр да. Сатуучулар кээ бири жакшы деп коет, кээ бири жакшы деп. 150 000 сом экен мына Матиз 1 экен. Мына. Матиз 1. Эми Тиколорду дагы бир аз көргөзүп кетейин сиздерге, а? Мына Тико 85 000 сом экен, мына номери. 08 96 экен мына. 85 000 сом экен ушул Тико. Мынакей. Бул Тико акчасы жазылбаптыр буга. 160, а? Я, эгеси айтты экен. Ассаламу алейкум. Асан ака. Асан ака, эстен чыгарып атыңызды. 97 менен 32 55 32 номерге чалыңыздар. Каяк кадам жайы каягыда? Бүргөндү, а? Мына ички көрүнүштөрү. Бул чыгарылышыбызда жалаң Тиколор менен Матиздер болду. Азыр мына ушу жылт Матиз 3-тү да тартып коелучу. Мына караңыздар. 390 000 экен сом. 75 менен 88 44 97. Только сатылат, ака, а? Настроениясы жок болуп. Мындан да дагы бир, ассаламу алейкум. Матиз 3 экен. Сүйлөшүп атабы ушуна? Канчага? 400гө. Сатуучу канча дейт? Вариантпы? 773 20 238 599. Мына ар жакта сүйлөшүп атат экен. Матиз 3 400 миңге. Матиз 3-тү. Фит деген нерсе базарда жоголуп кетти, эч ким деле ачпапты. Мынакей. Мындан да жашыл түстөгү да Матиз экен. Договорная дейт. Обмен жок дейт. 72 менен 72 49 63 номерине чаласыздар, туугандар, мына. Көрдүңүздөрбү? Чырайлуу Матиз экен мына ушу Матиз дагы. Канча дейсиз, Кажы ака? Баасыны? Ассаламу алейкум. 170? Номер койбопсуз да. Кызыкчылыкка эле алып чыгыпсыз да анда. Көрөйүнчү, кандай болот деп. Салатовый түстөгү Матиз экен. Номер коюп. Азыр эми сиздерге ана Малибу, Салибуга окшогон машиналарга өтөбүз. О, наркы катарларгачы. Азыр Кадамжай Медиа YouTube каналына катталып коюңуздар. Кадамжай Медиабыздын катталуучулары, көрөрмандары, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Мен азыр Кадамжай шаарыбыздын жанында Пүлгөн деген жерде турамын. Билесиздер, Пүлгөндүн ортосунда эле, дөңдө, сайда эмес. 30 сотук ушул жерде жер багы менен сатылат экен. Баасы төмөндөгү номерлерге сөзсүз мээнет кылып чалыңыздар. Келишим түрдө, атайын айтпадык, себеби арзан, срочный сатылыш керек, ошондуктан арзаныраак. Мына артымда турган малина бак ушунчалык мээнет кылып тигиптир, документтери бүт баары жайында. Айтмакчы, документтерин айтып кетейин, үй салса дагы болот. Россияга бүттү, болду эми, Россияга барыштын кереги жок, токтотуңуздар Россияны, ушул жерде алыңыздар дагы бизнес баштаңыздар. Мына малинанын баасы азыр, мына караңыздар, мына малинанын баасы азыр бүгүнкү күндө 190 сом, 200 сом болуп атат. Так что тез чалыңыздар дагы, алып коюңуздар. Мынакей.